Özbekistan Respublikası Prezidentliğine talabanga koyulatuğun talaplar kanday? 35 yaştan kişi bolmagan, memleketlik tilde jaksı bile tuğun, tikkili saylooga şekem keminde 10 yıl Özbekistan aymağında turaklı jasap atırgan pukara Özbekistan Respublikası Prezidenti etip saylanuu mümkün. Төмөндөгүлөр, яны кастан силеген жинаят үчүн бурун суудланган пухаралар, диний шөкөмдөр һәм бирлешмелердин профессионал кызматкерлери Өзбекстан Республикасы президентлигине талабан етип тизимге алынбайды. Талабаларды тизимге алуу тартибы төмөндөгүчө. Өзбекстан Республикасы президентлигине талабалар орайлык сайлоо комиссиясы тарабынан тизимге алынады. Талабан етип тизимге алынган шахска тизимге алынгалы гуалыгы берилет. Талабаларды тизимге алуу сайлоого 35 күн калганда тамамланады. Талабалар тизимге алынгандан кийин 5 күнлүк мүддөттө тийиштүү шайлоо комиссиясы тизимге алынганы хакында хабарды талабанын фамилиясын, атын, акесинин атын, туулганлык жылын, партиялагын, ээлеп турган лавазымын, жумуш түрүн, жумуш сам жасоо орнун, сондай ак аны талабан этип усунган саясий партияны көрсөткөн халда жарыялайды. Талабалар жумушунун кепилдиктери. Тизимге алынган баарлык талабалар тең укукка ээ болот. Талабалар, сайлоочулар менен учурашуулар өткөрүү, сайлоо алды жыйналышында телевидение һәм радио аркылуу сөзгө чыгуу вакытында өндүрүшлүк жана кызмет вазифаларын аткаруудан орточо айлык сакс сакланган алда азат болуу укугуна ээ. Талабалар тизимге алынгандан кийин Өзбекстан Республикасы аймагы шеңберинде мамлекеттик жолоочулар транспортунун баардык түрлөрүндө, бирок калалык жолоочу транспорту, такси жана башка да транспорт түрлөрүнүн буйрутпа жөнөлүүлөрүнөн тышкары бепул жүрүү укугуна ээ. Талабалардын кызмет сапары һәм башка каражатлары сайлоодо өткөрүү үчүн ажыратылган каржылар эсебинен төлөнөт.